Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Жаңы домдун сегизинчи кабатында жайгашкан, техпаспорту бар, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Ремонтуна сөз жок, туугандар, келип эле жашай бересиздер. Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Отопление центральный, техпаспорт бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган эки бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Дареги, мен турган жер бул Ошский район. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул жаңы домдун экинчи подъездинде, сегизинчи кабатында жайгашкан. Негизи дом тогуз кабаттан турат. Анан, туугандар, кайсыл строй компания экенин сурабай калыпмын ээсинен. Ээсине чалсаңыздар, өзү деле айтып берет. Анан мына караңыздар, домдун алды кең эле. Мына жакта детский площадкасы деле бар, мына жакта өзүнүн трансформатору бар, туугандар. Мына оң капталда болсо охрана ворота бар, ошол жактан кирип келе бересиздер. Анан бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, Ошский райондогу эски Канике ресторанынын местосын билесиздер. Ошол ресторандын артынан эле өтсөңүздөр, Авиценна көчөсүнүн боюнда ушул жаңы домду көрө аласыздар. Туугандар, сиздер мына Карагайдын домуна ориентирди ала бересиздер. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, сиздер лифт менен сегизинчи кабатка чыгасыздар. Чоң лифти бар. Лифттен чыгып, солго бурулсаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Эки бөлмөлүү квартира, аянты 61 квадрат метр, техпаспорту бар, отоплениясы центральный, газ дагы бар, туугандар. Мындайча айтканда, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Ремонтуна дагы сөз жок, сонун квартира экен. Так, туугандар, азыр мына жакта бронированный эшик орнотулган, ачып киресиздер. Мына ушундай шкафчиктер дагы атайын размерине ылайыкталынып жасалган. Буюм тайымдары келишим түрдө экен, баасын келишип калсаңыздар, калтырып деле кетет экен, туугандар. Ал жагын ээси менен келип өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Мына шкафчиктер бүт баардыгы жасалган, сонун. Бул ошондо кухня, стол, стул, кухонный гарнитур баардыгы бар. Занавескалар илинген, баардыгы жакшы. Бул жактан мына домдун алды тарабы көрүнөт. Ушундай, туугандар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул эки бөлмөлүү даяр квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун. Мына стиралка бар экен, туугандар. Ушундай, бул ошондо кухня болду. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн көргөзүп берейин. Бул гостиный, ТВ зонасы бар, баардыгы жакшы. Мына көрүп атасыздар, туугандар, ремонту жакшы. Анан мындай лоджия, балкон сыяктуу дагы бар экен. Эшиги бар, ачып, мына закрытый, баардыгы тосулган. Домдун алды тарабы көрүнүп калат бул жактан. Жакшы, чоң трассадан дагы ичкери тарапта жайгашкан. Айнекти ачсаңыздар деле мындай тынч, сонун, эч кандай бир ызы чуу, машинанын сигналдары угулбайт. Мындай айтканда, ушундай. Бул ошондо конок бөлмөсү болду. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн көргөзөйлү, туугандар. Так, бул ошондо спальный, мындай пластиковый айнектер менен тосуп койгон. Отоплениянын батарейкалары мына баардык бөлмөлөрдө бар экен. Мына жакта шкафчиги деле турат, керектүү нерселерди салып, илип коесуздар. Эми жүрүңүздөр, санузелин көргөзөйүн. Санузели чогуу, теплый пол дагы бар экен. Мына байкап атасыздарбы, унитаз, Аристон, баардыгы жакшы, сонун, ичи кең эле. Дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Техпаспорту бар, отопление центральный, сегизинчи кабат, эки бөлмөлүү квартира, аянты 61. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 62 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Бул жерде ээси дагы срочно сатыш керек экен. Өзүнө чалып, келип, квартираны көрүп, маалымат алып, соодалашасыздар. 62 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Эмне дейбиз эми, баарыңыздарга ийгилик, ушундай даяр квартираны колдон чыгарбаңыздар. Келип эле, кудай буюрса, кийим кечеңиздерди алып келип жашай бересиздер. Мына, туугандар, шкафчик бүт баардыгы жакшы орнотулуп даярдалган.